азаматтар. Ардактуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Мынакей өтүп бара жаткан 2017 жылыбыз айрыкча күз айлары кыргыздын кереметтүү тойлоруна байлуу болду окшойт. Тилекке каршы эми кыш айларында бираз тойлорубуз азаят. Ошону менен МТС телеканалы Шербет шоу телеберүүсүнүн алкагында силерге мындай чакан бир той жасап берели деп чечтик. Тактап айтканда кыргыздардын мынакей жагымдуу музыкасы болсо, жакшы алып баруучусу болсо, анан жакшы бир жагымдуу ырчысы болсо, албетте ал тойго айланып кетет экен. Бүгүн биз ошол чакан тойду албетте тартуулайбыз. Той ээси мен Элдос Аскарбеков, а бүгүн менин студиямда мынакей жалпы биздин телеберүүбүздүн салттуу коногу Ультра Саунд тобу. Бекеринен айткан жокмун, жагымдуу маанай тартылбай турган биздин эки инсаныбыз бар. Аларды мынакей четинен чакырып тааныш берели. Эң алгач болгон мынакей таланттуу ырчы байкебиз албетте азыр студиябызга кирип келгенде ким экенин өзүңүздөр да байкайсыздар. Кутман кеч, кош келипсиз студиябызга. Буйруса, бүгүн мынакей Шербет шоудо алгачкы жолу коноктобуз. Андыктан да жалпы телекөрүүчүлөрүбүзгө жакшы маанай тартылабыз деген ойдобуз. Анан дагы бир баса белгилеп кетчү жай, мынакей бүгүн Кубаныч байкебизден дагы бир өзгөчө белек э жалпы телекөрүүчүлөрүбүзгө. Аны бираздан кийин айтабыз. Келиңиздер, азыр экинчи биздин коногубузду чакырып алабыз. Эң бир таланттуу алып баруучу байкелерибиздин бири. Албетте азыр аны көрөсүздөр. Келиңиздер, музыка. Кайсыңыздар? Салам алейкум. Кирип келгендер уже мынакей той атмосферасы биздин студиябызга жарк этти го. Биз жүргөн жер дайым майрам, элдин бардык маанайын көтөрүү сиздин жана биздин тилегибиз. Албетте. Келиңиздер, эми конокторубуз менен четинен таанышалы. Мынакей оң тарапта отурган биздин байкебиз, таланттуу ырчы жигит Кубаныч Сатаев. Рахмат. Бул жакта отурган мынакей жакшы көргөн байкелеринин бири, кыргыз элинде мынакей жакшылыктарына эң алдыңкы жарчылардын бири десек болот, Жылдызбек Турсунбаев. Кош келипсиздер. Бүгүн менин түшүнүгүм боюнча бул жерде мынакей достук беттеш болот э, себеп дегенде мамилеңиздер аябай жылуу ортодо. Анан жана белек деп айтып өткөндөй, балким ошол боюнча мынакей тактап айтып бересиздер. Бүгүн бизге кандай белек күтөт? Чоң рахмат. Белек боюнча айтсак эми чыгармачылык адамдардын баягы элге жаңылыгы бул жакшы ыры болуш керек. Ырчылардыкы айрыкча. Меники ушул жакын арада ыр жаздым беле, оон чыгардым беле, Сулуу кыз деген. Анан досум экөөбүз иштеп мына жекең сөзүн жазды. Сулуу кыздарды баягы сыртынан кызыгып жүргөн кездерин эстеди окшойт, ушу илхом келди, кыйналып алып жазды. Бул эфирди жеңебиз көрбөлү болуш керек деп ойлойт. Анан жөн эле сулуу кыз эмес, күзел кыз дагы, ширин кыз дагы бар арасында. Эркелеткенбиз да, анан эркелеттик. Ошолорду буюрса бүгүн элге тартуулайбыз. Абдан жакшы экен. Ситуациядан бир аз чыгып мынакей жеңебизге арналган ыр болчу, жаштык кезден бери эстеп кеттим. Актанып койбосоңуз үйгө. Жок, ал жерде көчөдө калып калба. Актана албайбыз, анткени билбесем да кандай жорук кыялың, бир өзүңдөн бир жылуулук туямын деген бир саптар бар да, баары бир ал саптар башка бирөөгө экениги айданасы эле көрүнүп турат да. Эң жакшысы. Анан байке, сизден бир кошумча суроо. Мынакей Кубаныч байкебиздин азыр буюрса баарыбыз уга турган жакшы бир чыгармасын жазып берипсиз, андан сырткары дагы көп ырдар жазыпсыз. Мен билгенде мынакей эң популярдуулардын катарында мынакей Нурлан Асиптин Туулган күн деген ырын сиз калемиңизге таандык э. Андан сырткары дагы кайсы ырлар жаздыңыз эле? Популярдуулукка жеткен ырлардын бири катары ошо Омарды ырдап жүргөн Кыргызстанды дагы айтып кете алам. Анан дагы бизде маалымат бар, Алла Пугачева ырдап жүргөн миллион алла кыргыз деген сиздики деп. Жок, ал Алтынбек Исмаилов жазган да. Миң даана эме деп Гүлгүн Раушанбы, кыргызча даанап отурсам чындап калат да. Миң даана Гүлгүн Раушан. Аны жазса ошо Алтынбек Исмаилов жазышы мүмкүн. Жакшы, анда аны кийинчерээк мындай Алтынбек байкебизди дагы студиябызга чакырып алып тактап сурайбыз. Азыр болсо келгениңиздерге дагы бир ирет. Жок, болсо Зайырбек Ажыматов, өкөм бирөө да. Өкөм бирөөбүз э. Ошо байкебиз. Келгениңиздерге дагы бир ирет ыраазычылыкты билдирип, музыканын коштосуна келиңиздер, алгачкы сынакка өтмөкчүбүз.
эми алгачкы сынактын шартын түшүндүргөндө сизге дароо эле бир аз оор болуп калышы мүмкүн. Эми себеп дегенде мындай өзүңүзгө мындай жакын албаңыз болгону гана бул жерде фантазия же ой жүгүртүү көбүрөөк талап кылынат. Себеп дегенде мынакей Жылдызбек байкебиз ырлар жазып жүргөн болсо балким жомок да жазып ийбеди деп ойлоп атабыз. Себеп дегенде эң алгачкы сынагыбыз жомок деп аталмакчы. Шарт өтө жүрүп жанакей биздин мынакей экрандарыбызда акын акындык менен мынакей сүрөттөр пайда болуп турат. Ошол сүрөттөрдү майнис жактан бирдей кылып бир жомок бир окуяны ичинде камтыган колдон келишче күлкүлүүрөөк дагы кылып бир жомок айтып бергенге сиздерден сурамакчыбыз. Азыр алгач келиңиз. Жылдызбай экен, сизден баштайлы. Мен баштайм э? Макул. Илгери баштай берсеңиз болот. Илгери өткөн заманда бар экен, жок экен, балдарды таң калтырган бир жалгыз көздүү снэпчат жашаптыр. Ага балдар ушунчалык таң калчу экен, өзү түргүл жанындагы күчүгү да таң калып, бул снэпчат кайдан келген деп сурашышкан бири биринен. Ошентип жүргөн күндөрдүн биринде албетте жараткандын жакшылыгы менен бир шамал айдап баягы кичинекей бөбөктүн күчүгү кулактарын шамалга кургатыптыр. Аны көргөн мышыктын көздөрү төртбүстүк болуп, өзү топтомолок болуп, куйругу ары бери кыпыңдап аткан учурда жомок андан дагы кызыгына келип, жомокту уккандардын кулагынын күжүрү кызып аткан учурда баягы бөбөк көздөрү алайып эки жакты карап, ой бул жомоктун башы кайда, этеги кайда деп ойлонуп аткан кербез экен. Алаңгыча баягы баштагы башталган кичинекей бөбөктүн үйүндө жашаган ар дайым кичинекей бөбөк аларды кармайм деп кубалаган эки чычкан аны менен достошоюн деп гүл көтөрүп келген кез экен. Гүл көтөрүп келгенде баягы бөбөктүн көңүлү ушунчалык көтөрүлүп, көлдүн жээгинде атасы менен бир кайыкка сүзүп итин ээрчитип алгандай сүйүнүптүр. Абдан жакшы. Негизи билесиздер да, мына жомок айтканда кичинекейибизде мынакей чоң апаларыбыз, чоң аталарыбыз айтчу анан уктатар максатында айтчу да. Сиздин мындай чоңоңуз уктатпайтындай дагы бир 5-6 саатка энергия берди деп ойлойм. Уктатпай эле ойготот го. Ойготуп. Жакшы болду, азаматсыз. Эми келиңиздер, Кубаныч байкебиздин жомогуна назар салабыз, андан кийин бир жыйынтыкка келербиз. Сиз дагы баштай берсеңиз болот. Илгери өткөн заманда Николайдын заманында сакал коюп жүрүшчү экен адамдар. Ошол убакта сакалына оюнчуктарды тагып, балазын эркелетем деп жүргөндө балазы спортко кызыгып, спорт оюндарын көрүп аткан мезгилде апасы тура калып балет этип турган кезинде үйүндө мышыктарды көп баккан үй бүлө болгондуктан мышыктары кир жай кышка чыгып ойноп жүрчү экен. Ошол мышыктар тууралуу сүрөттөрдү тартып ал үй бүлөнүн балдары сүрөт тартканды абдан жакшы көрчү экен. Сүрөттө болсо гитара чан мышыктар тамак ичкен, ошондой эле асфальттан жарып чыга калган крокодилдердин сүрөттөрүн тартканын жакшы көрчү экен. Мышыктардын жакшы көрчү экен. Мышыктардын урушканын карап турган жаш наристелер аюунун панданын сүрөттөрүн дагы тартканын жакшы көрчү экен. Фантазиям түгөндү жерден. Түшүгө жалаң мышык кирип чыкпай болсо, жалаң эле мышыктарды кое берсең, жолуңузда келе жаткан кара мышык өтпөдү эле жолдон. Жакшы, мышыктар тууралуу жакшы эми баяндаманы көрдүк. Буюрса мынакей эки жактык деген абдан жакшы. Бул мындай жөн гана сиздерди бүгүнкү биздин таймашка көнүү башталыш элеби, көнүү орусча айтканда разминка эле болду. Андыктан албетте коштокобуз. Сиздерге рахмат, келиңиздер. Эми кыйын сынактарга өтмөкчүбүз. Жаңы эле Кубаныч байкебиз жомок айтадыңызча үч мышык столдун үстүндө отурганда биякта шишкебек гитара чан шашылык турганда сиздин туулган күнүңүз эске кирип кетти. Туулган күндө ушинтип отуруп калдык эле бир кездери. Эми дагы тактап айтып берейин сиздерге, мынакей муну эмнеге эстеп кеттим, себебинде эси тутум аябай жакшы болуш керек. Себеп дегенде азыр биз жаңы матчтарды айтабыз. Жаңы матчтарды айтканда алгач сиз жаңы эле баштап бердиңиз эле. Кубаныч байке, мүмкүн болсо сизди бул жака чакырып алалы. Сиз мынакей бекеринен той деп айтып өткөн жокпуз. Башынан тойлордо көп жүрөбүз, анан ошол тойлорго ырчы катары эмес, конок катары барып калганда сиздин мынакей мүмкүн болсо каалаган музыкаңыздарды ойноп берсеңиздер. Бир жакшы көргөн бир эки кыймыл аракетиңиз бийдеги. Бийдеги? Bye.
негизгиси мындай музыкага жараша дегенге байланыштырып мына жайы тыңдадыңыз окшойт э же шартыңызды бир аз түшүнүп калдыңыз ба айтор жок анын үчүн эми баягы конокко барыш керек кичине 50 грамм ичип анан кийин билиш керек да азыр бияктан окшошпой атат деп так 50 грамм десеңиз бар беле бизде так официанттык тамаша келиңиз моуну карайсыз биринчи деп турган сиздики албетте дегенде бир сыйра көз жүгүрүп чыксаңыз болот андан кийин ушуну болгон ылдамдык менен жаңы эле бийдин коштоосунда албетте музыканын коштоосунда бизге так албайт бергенге аракет кылыңыздар кичинекей пакистан тилинде жазылган жаңылмаштар аны жылдызбайке даярдаганбыз кыргызча жакшы билет даярбыз тегирменчиникиндеги келиңиздер музыка жаңы эле кыйымдар жайыраак ойнойбуз кеттик бий менен эй тегирменчиникиндегин эй тегирменчиникиндегилерден сиздерби же гезитчиникиндегилерден сиздерби же эсепчиникиндегилерден сиздерби же электрикчиникиндегилерден сиздерби киши сүйлөсө токтогондордонсуздарбы же койдон жоош коноктордонсуздарбы алгачкы сынактарда бир аз кыйнап мынакей жылдыз байкебизге бир аз алдыга чыгып алганга мүмкүнчүлүк бердик а калган 3 сынакты бизден сизге сюрприз болот албетте чайга шертсеңиз болот келиңиз ой пакистан тилинде пакистан тилинде тамалар дагы пакистанча дароо эле кайсы кыйма аракетке бийлейсиз ошону бир көрсөтүп койсоңуз музыка жаман жайгол музыка эң негизгиси сиздин кыймыл аракеттериңиз жакшы кыйба матул атпа биздин эфирди көрүп жаткан мынакей биздин улуу ага байкелерибиз эжелерибиз убагында дискотека 80-х ушундай сонун билеп калгандар болгон болсо азыр өзүңүздөрдү тааный берсеңиздер болот мынакей кыймыл аракеттер дал ошол экинчи жаңылмашты мүмкүн болсо музыканы коштоосуз бир окуп алайын э бир бирибиз тегирменчиникиндегилерденбиз бир экинчибиз гезитчилердикиндегилерденбиз үчүнчүбүз эсепчиникиндегилерденбиз төртүнчүбүз электричиникиндегилерденбиз эркек сүйлөсө токтогондорбуз кыз сүйлөсө токтогондордонбуз дейт мен бат баттар айтайын анан эң аягында момундай мен бүткөн жерде ортодогу жигит момундай даң деп чаппайбы шпагатка отурупсуз чапкандан кийин анан калган музыка кетсин мен билип кетпеймин деп анан бизде музыка болот окшойт моуну окуганым такыр угулбай калат экен дебейм мүмкүн болсо кеттик бирибиз тегирменчиликиндегилерденбиз экинчибиз гезитчиникиндегилерденбиз үчүнчүбүз эсепчиникиндегилерденбиз төртүнчүбүз электричиникиндегилерденбиз эркек сүйлөсө токтогондордонбуз кыз сүйлөсө токтогондордонбуз рахмат үчүнчү сынагыбыз буга балл да алсаңыздар болот себеп дегенде жалпысынан биздин кыргыз тойлорунда эң көп айтылуучу калоо тилектерди орусча айтканда тосторду атайын жаздырдык тактап айтсак башын биз угуздурабыз аягын силер табышыңар керек кайсыл уландыса кандай болот экен ар бир туура жоопко бирден баллдап койсок болот эми көз ачыктык кылат экенсиз го эки жак бирдей эле болуш керек э себеп дегенде баарыбыз эле тойлордо келип жүрөбүз мүмкүн болсо келиңиздер эң алгачкы калоо тилекти угабыз ким турат деп жооп тапкан болсо кол көтөрүп эле коюш керек кеттик буюрса эмки жылы бешик тойго келели угуп көрөлү бешик тойдон көрүшөлү азаматсыз келели көрүшөлү маани жагынан эле бирдей болду 1-0 деп койсок болот кеттик экинчи калоо тилек эми эмне десек э эмне дейсиз эми кандай десек угуп көрөлү тилегенибиз жакшылыкты башташат да биздики эмне дейсем деп эмне дейбиз туура 1-1 жакшы келип атабыз эми үчүнчү калоо тилекти жаңыртабыз буюрса келиниңиз ак жолтой болсун ак жолтой э туура эмес деп койсом болот дагы варианттарды айтып берсеңиздер болот келин тууралуу дагы кандай этегинен жалгасын дагы тилекке каршы эмне деген макалдар кандай калоо тилек келиңиз бир куттуу болсун куттуу болсун албетте куталып келген келин болсун дейт болуш керек кыймыл аракетке байланыштуу деп акырын силерге мынакей бир подсказка берип коеюн кыймыл аракетте ошондо келиндерибиз кандай болушу мүмкүн эмнелерди
ташыбаш керек балким. Төш ташыбай, сөз ташыбай, төш ташыган келин болгон. Бул көрөлү. Сөз ташыбай, төш ташыган келин эмес, төш ташыган келин. Азаматсыз, 2-1 келиңиздер, кийинки кала тилек. Мен эми атайын алыстан келдим. Андыктан силерге ырдап коёюн. Ырдап коёюн. Бул көрөлү. Шиндет көрсөтүп алас, сүйлөп өтөт. Ырдап койбойт. Алыстан келген кондуктар сардайым ушинтип айтып калчу эле. Балким. Ырдап берем. Азамат. Ырдап берем деп калдым. Кызбек эң жагымдуу сурак нерсе да. Мага эң жакпаган нерсе. Уакытталган нерсе. Эң жакпаган нерсе. Негизи мындай экен, эми сиз дагы мен да той алып берип жүргөндө убакытты ушинтип кыскартырса жаман көрөт экен. Бирок бүгүн атайын келип калыпсыз, тамадаларын ырдаганын мына кайда качан көрчү керек. Ошончо бир сап болсо бир жакшы, 2 сап даже. Бир 10 сап бир сөз коюңуз, ырдап берем деп калыпсыз. Жайлоонун салкын шаңындай, жаштыктын сонун табындай. Азамат. Шербет шоуган эй келгенде, жүрөгүм толкойт, эй жүрөгүм толкойт. Эл достой деп турду. Азамат, 2-2. Келиңиздер эми дагы бир кала тилекти угалы, жеңүүчүнү аныкташ үчүн. Артыңарды. Жылдызбай келди биринчи кетип. Артыңарды балабасын, алдыңарды мал басын дейт. Же болбосо тескерисен айтып жатат кыргыздар. Албетте, ушуну бекерден кылып чыккан жок. Себеп дегенде сиз дагы билет экенсиз, мен да билет экенмин. Көп тойлордо бир аз ушуну тура эмес айтып алышат экен. Ошон үчүн сиз чечмелеп берип коесузбу? Негизи менин оюм боюнча алдыңарды балабасын деген тура болуш керек. Анткени баягы бала келип ата эненин алдына отурат, эркелейт мисалы. А мал деген ал экинчи пландагы нерсе да. Анан кээ бирлер болсо артыңарды балабасын, из болсун бала дейт да. Мисалы мен өлө окугам да мунучу. Анан атайын этнографтардан дагы, ушундай фольклористтерден дагы сурап, эки мааниси бар экен да. Кайсысы туура депчи. Анан улуу кишилер дагы мага ушуну түшүндүрүп берген, эки мааниси бар. Мисалы экөө тең туура эле. Артыңарды баягы балабасын дегени артыңардан эрчиген изиңер болсун, алдыңарда айдай турган малыңар болсун дейт. Ошо мен ушул чечмелеришин билет экем да. Айтор эки мааниси тең туура эле. Андыктан биздин жалпы кыргыз эли тойлордо кенен эки жагын тең колдойт, эки вариант тең колдонот. Бирок кыргыздар мал бакканда баягы малды алдыга салып айдайт да. Ошо туурабы деп ойлойм да, баары бир бизге баягы жакыныраак да ошо. Андыктан 3-2 келиңиздер. Дагы бир кала тилекти угуп көрөлү. Анан эгерде Жылдызбек байке бир утулуп алдыга чыгып кетсе мен кол көтөрбөй туруп турайын. Сындашкан эмес. Сырдашкан кудалардан болот. Сыйлашкан болот. Сыйлашкан эле сырдашкан. Сырдашкан, сыйлашкан, мааниси жанан бирдей эле болуп кеткен. Угалы? Сыйлашкан го. Сырдашкан кудалардан болгула. Азаматсыз. Эсеп 3-3 менен бүтүрүп коерт окшойбуз анда. Себеп дегенде мынакей Жылдызбай экебиз азыр мен кол көтөрбөй эле коеюн дегенде балким көтөрбөй койду, бирок Кубанычбай экебиз мындай Акменет менен эле ушуну таап чыкты го дейм э. 3-3 келиңиздер, музыканы баштайбыз. Урматтуу эле көрүүчүлөр, эмесе сиздер үчүн жаңырдын бет ачары. Жалпы ушу Кыргызстандагы сулуу айымдар үчүн жаңы ыр сөзү Жылдызбек Турсунбаевдики, ону мага таандык ырдесте сулуу кыз сиздер үчүн. Алдың мен
Артуу телекөчтөр, мына байкаганыңызда өзүбүз мына келген байкелерди атайын ынтымак түрүндө эле мына ушул үч сынактын жыйынтыгына теңдеп койдук. Эми мен жакшы көргөн сынак башталды. Бул жерде мынакей утучаларыбызда бир балким жандык, балким дагы башка нерсе болушу мүмкүн. Айтор анын баарын сиздер билиш үчүн болгону гана бул жерде көрбөй туруп колуңуздарды салып мынакей сезимдер аркылуу табышыңыздар керек болот. Алгач мынакей жаңы эле сынакты бирдей эле баштаганбыз. Андыктан келиңиз, Жылдыз байке, сизден баштайлы. Кол сапым чечтим. Каяктан салыш керек колду? Азыр көрсөтөбүз. Бир сураныч, бир өтүнүч, себеп дегенде эми өзүм эле байкем, сиз жакшы көрөбүз, жакшы мамиле дейбиз. Ошон үчүн силерге мындай кирезиңизди айтып калды энди. Акыркы сөзүмдү айтып калды. Жана бабычаңыз. Жеңе мен эмне деп коеюн? Тамаша. Албетте, болгону гана мындай иниңиз катары айтып өтөйүн, колду абайлап, э? Болду. Себеп дегенде өткөн сынагыбызда кайсы ырчы жигит экен айтпай эле коеюн, болгону гана колун тишти болду эле. Азыр тагдыры белгисиз болот. Тамаша, келиңиз. Кай жагынан салыш керек? Азыр көрсөтөбүз. Алгач келиңиздер. Так, эми мен бир байкап коеюн. Кубаныч байкеме жакшы эле ишенесизби? Ишенем. Кеңештерине ишенесиз, э? Ишенем. Эмне деп айтат элеңиз Кубаныч байке? Абайлаш керек го да, эми бир топ эле. Абайлаш керек. Тишти болушу мүмкүн да? Тишти болушу мүмкүн, жандык экен. Келиңиз, эми абайлап чоч кыймылдоо кыймылдоо чоч. А мен мынын жылагасы го. Эмне бул? Ошо эмне экенин табыш сиздин максатыңыз. Чочутпаңыз, чочутпаңыз, сиз байке коркуп атат аябай. Мышыкпы? Катыгарма. Мышык эмес, сизде жалпысынан бир төрт мүмкүнчүлүк бар деп коелу тапканга. Ысык экен жана жылагач экен. Ысык жылагач экен. Болду, кечке кармаа, бүттү, болду. Болду, болду. Күчүк мойнуна кармаа, кармаа, мойнуна кармаа. Күчүк экинчи вариантыңыз болду, туура эмесирээк. Кичине мындай багыт берип коеюн. Сууда эмнелер жүрүшү мүмкүн? Эки подсказка берейин, балким тапканга аракет кылабыз. Биринчиси бул биздин мынакей мусулман элибиз такыр жебеген нерсе. Экинчиси болсо мындай сууда жүрчү жандык деп койсок, эми туура болду окшойт. Андатыр. Андатыр, да? Бир аз. Аталышы бир аз орусча кетет. Жакшы, эми логикалык ой жүгүртүү менен кыргыздар эмнени жебейт? Жалпы мусулман элибиз эмненин этин жебейт? Андан кийин сууда кандай жандыктар жүрүшү мүмкүн? Андатырды балким багытыңыз туура кеттиби? Болду, көп мүчтөтөрбү? Сүт эмичи, сүт эмичи эмес десеңиз да. Буйругу да жок экен да мунун. Буйругу? Бар эмеспи? Жугулапсыз да байке. Жүндөрүм жыдыткан. Куйкалаганбыз. Кичине кичине жүндөрү бар экен да. Куйкалап койгон. Жаман жоош экен. Кулактары мындай күчүктүкү менен окшошуп кетет экен. Жөн. Мурду мисалы. Жөн, тиштеп албасын жөн. Тиштеп алсын э. Келиңиз, сизге акыркы мүмкүнчүлүк берем мындай. Жаман жылуу экен. Эмненин этин жебейбиз деп сизге подсказка берип атам. Түрлүү согулат жүрөт. Эмненин этин жебейбиз? Коркуп атат сизден Жылдыз байке. Коркуп атат. Эмненин этин жебейбиз жалпы мусулман эли. Чочуп кетпесин. Окуй. Ошолбу э ушул? Жок. Ал болсо тийгиздирбейт болчу сизге. Ошол деп коелу, баш каталышы.
анан суда жүрчү да жандык деп айтып атабыз. Экөөнүн мынакей ортолушунда бир аты бар да. Бир мүмкүнчүлүк менен айтып көрүңүз. Затыр десем жок дедиң, э? Этти жебейбиз, атам, анын башы этин жебейбиз. Ал чочко да. Чочко. Орусча. Синка деп. Эми суда жүрчү жандык деп атам. Суда жүрчү жаныбар. Чочко, анын атырдын ортосу. Бир 5 секунд убакыт берели. 1 2 3 Суда эмне жүрөт? Итин жебей турган. 4 Мен да атын билбейт экенмин. И 5 Бираз татаал болуп калды окшойт, ошон үчүн свинка деген тура, анан кийин суудан багытта алсаңыз болот. Вода свинка, эмне аты эмне? Вода свинка. Суу дейсиң. Жаңы сөз баштыктан ырлап вода свинка деген. Свинка деген жаныбарыңдын өзүн билбейсиң. Морская свинка байкеңиз көрүңүз. Көздөрү бакырайган келсеңиз болот, өзүңүз байкагандан. Бул жаныбарың өмүрү көргөн эмеспи? Биринчи жолу көрүп атам. Биринчи жолу көрүп атам. Морская свинка деген жандык болот, жоош иштебейт, коркок. Негизи коркок деле эмес болчу, анан бизге баарыбызга эле мындай кирсеп аткан, сиз келгенде эле коркуп калды го. Көздөрүм эле айланайын. Мен жаман көзү менен көрөт, кечирип койчу. Мындай кечирим кабыл албайт, бирдемке алып беришибиз керек болуп калып, келиңиз музыканы албетте Жылдызбек байкеш үчүн жаңыртабыз. Морская свинка. Кубаныч байке, өтүңүз төрүңүз. Коркуп атам уже. Корккончу эле бар болуш керек деп ойлойм, себеп дегенде биз биринчисинен дайыма оңоюраак салабыз. Тапканга бираз оңоюраак, бул жакта отурган оносту дароо эле чочутурбейли депчи. Бул жерге сизге дагы мынакей байкем катары өтөйүн, абайлаңыздар. Баякта да ачык айткан жандык, жаныбар. Бул жерде мынакей Жылдыз байкем айткандай жөнү жок экен, жоош экен деп аткан болсо, биякта болушча тескерисинче. Эми андай кармай эле койчу, анда куруп калдым. Кичинекей жүнүн кармабадымбы? Жүн ошон үчүн сурамбы? Ой. Жылдыз байке, эми сиз кеңеш берип туруңуз. Абайла. Мыякта эле сүрү канча турат мунун? Ого, кармай эле мен корком жөн эле айтчу. Өтө катты экен. Кармай эле койчу мен. Акырын акырындык менен. Жок, мындай эле паска, мындай эле айтайынчы. Жок, көз ачып бул жерде деп. Тамашалап атабыз, тамашалабыз, келиңиздер. Колуңузду салып көрсөңүздөр эле байкалат сизге. Тиштери майда да болгон абайла. Ооба, тиштери майда бирок. Тиштебейби? Тиштебейт. Мурду жагына, тумшук жагына колуңду алып барба. Сиз айтып туруңуз, колду оңго солго, мындай баш жагынан алыстатып. Мүмкүн болсо бул жактан кол салып баштасаңыз болот экен. Ошол, эмеңди сал, сол колуңду сал, оң колуңду салып абайлап. Жаман коркуп калдым да жөн эле койчу. Бул эме жандыктарга вообще эмем да. Жөн эле койчу. Жок, бул жоош. Бир топ жоош. Үйдө күчүк баласы барго эмне болуптур? Күчүктүн эле кичинекейби? Жок, күчүк эмес, просто аны деле сылап кармалап көрөсүң да мисалы. Мышыкпы? Жок, мышыктан да мындай жоош болчумун. Жөн эле жатат, жоош болду. Бирок тумшугуна мындай колуң тийгизсең, кокус оң колуң салганда сразу тумшугуна тийчүбей болуп турат да, тишти болушу мүмкүн. Мындай кыжыр келген сыяктуу болду. Келиңиз, колуңузду бир салып көрүңүз. Солдон салып баштаңыз. Коркпоңуз, коркпоңуз, кантип эле коркуп атасыз, сиз утулуп калсыңдар. Мен мынакей, мен турам Кубаныч байке, мага ишениңиз. Ошол жактан акыр колуңузду алып баштаңыз. Солду сал, солду, солду алыңыз, биринчи солду сал. Ошол, мен ошол колду салыңыз. Сала бер, сала бер, алыс турат тиякта. Себеп дегенде оң колду салдырып айтабыз сизге. Сала бер, сала бер. Жок, коркам эле, жөн эле койчу. Мына, коркпосун да, менин колду салармбы? Экени иштебейт. Эй! Иштеген жок мынакей. Кармалып атам. Сен жондон сылып атпайсыңбы? Мунчукпа турбайсы. Тумшугуна тийбесең иштебейт бул деле эмне? Болду. Иштеген жок, көрсө колдор сопсо. Иште да, сал сал коркпой эле, салып туруп буусаң мындай кылып. Бур, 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 бур. Барабыз, барабыз. Барабыр, барабыр. Да, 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 коркпогуз. Мен коркам. Айтайын мындай эле. Айтып көрүңүз. Айтып көрүңүз. Жандыга кичинекей мондай эле жандык. Кичине чоңураак деле. Тигин турганын карасаң бирдеме жеп атат анан. Тынчыкканбы? Тынчыккан. Тынчыккан. Бул жерде эмет албайт болчу да. Ким тура албайт болчу, ал сен колуң салганда эле тияктан чыга качмак. Жок, жок, кыймылдабайт десеңиз, таптакыр кыймылдабайт. Ушунча жалкоо.
жалко. Бирок сундай жалко. Главное мында бет тарабына. Мен сыяктуу да, тургусу келбейт, басчысы да келбейт. Мурдун колун тигизип алып атат, тигизсең чыштайт. Мынакей могул жерде эмне тийип туруп, салсаңыздар жаныңыздар. Мен кармап атам, азыңыз ба эке? Тийген жок, коркпоңуз. Сала бер, сала бер. Да, бурор, бурор. Да, бурор, бурор. Бурор, бурор, тийет азыр. Жаман жалакай мында эмелергеч. Корком биз. Сизде эки вариант бар десек болот. Биринчиси ушул сынакта мен Жылдыз байкеге жеңилдим деп туруп отурушуңуз мүмкүнсүз, же эки мүмкүнчүлүк менен бул жерден табышыңыз мүмкүн. Салбай туруп. Биринчиси кайсыга макул? Бирок жеңилген бир топ эле уят болуп калышы мүмкүн э? Себеп дегенде канча деген биздин телекөрүүчүлөрүбүз көрүп турат, анан кийин ай кубаныч деп ушул жерден туруп калдыңбы Жылдыз байке деп мына телевизордун алдында бир аз салып көрсүчү балким. Мында бир түрлүү кол салтып ай деп койбойбу? Ыжыгы салбайсың мында. Үчселлисиң сезилер сен деди. Макул, оң кол. Жоош дедиң э? Жоош, эчтеке кылбайт. Жоош, жоош. Ушундай эчтеке кылбайт. Себеби мынакей. Эки колтон салып көрөйүн. Ах деп койбу. Болбой калды. Оң жагынан так турат да оңду салсаң, салсаң. Көрөмсө оңду салып эле көрдөм да, бирок точно башынан кармайсың, оңунан кармайсың. Сол жактан салып мындай буруп кел десем өзүң коркуп атасың. Салыр, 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 салыр. Көрдүңбү? Жоош эле жатат, чыкпайт. Жатат, эчтеке кылбайт. Куйрук жагынан кармап атасың да сен. Дагы, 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 салыр. Эми салыр, салыр, салыр. Келек колуң эле. Салыр, э? Эми бул мягкий игрушка го? Э? Игрушка го? Дастыдан көрүңүздөр. Жүрөгүм ай. Жакшы эрмек болду. Кубат. Уке сен аманак турбай э? Моундан ушунча корктуң. Биринчи мен бияка чыгып сен тияка чыкканда так уктай калган экен түндө. Жылан бака могу эме чыккандардан такыр корком да. Могуну көрүп эле уже эме дух чыкпады да мен. Ошондо бул сынакка чейин жакшылап тең келдик эле. Эми бир аз кандай болуп калды? Таап калды. Ооба. Мягкий игрушка деп мына адилеттүүлүгү үчүн айтып коелу. 1-0 деп кой, 1-0 деп коесем. 1-0 дедиң го. Мен дагы өзүмө келе албай атам. Ох, анда эмесе келиңиздер. Акыркы жана жыйынтыктоочу сынакка мезгил беребиз. Ал сынакта балким тең келеттир. Ошондо менен достук жеңиши мүмкүн. Же болбосо бирло Кубанычбай экебизди балким алдыга чыгарып туруп бүгүнкү сынакты жыйынтыктап коюшу мүмкүнбүз. Кийинки сынак. Эмки жыйынтыктоочу сынагыбызда бир аз татаал болушу мүмкүн, эми сизге Жылдыз байке, себеп дегенде бул жерде ырдаш керек болгондо дагы. Ажыкең ырдайт, сонун эле ырдайт. Албетте ырдайт. Бул эсептебейси, анткени башында эки сынакты эсептеп коюп атыңар да, эле менден эле кычалап кирбейм э турган жерде. Андай эмес деп эле. Андай эмес. Жаңы эле эки сынакты мынакей сиз баштадыңыз эле, эми Кубаныч байке мезгил беребиз. Кубаныч байке, бул жерде сиздин мынакей аткарууңуздай үч эң мыктыгыңызды тандап алдык. Ошонун арасынан өзүңүз бирди тандайсыз, анан кайсыл ыр туш келсе ошол ырды башка ырдын обоуна салып ырдап бермекчисиз. Азыр алгач келиңиздер, байкайлы кайсыл экен. Эстедим аттыгыңызды. Дагы бир белгилүү ырдын обоуна салып ырдап бересиз, ал шарт экөөңөргө тең бирдей таандык. Сизге деген жайлоодо деген ыр туш келген э. Кубаныч байке, өзүңүз аткарууңуздан мынакей эстедим атты ырды Барамсага ырынын обоуна салып. Кадыралы Артыковдун ырын э? Буюрса эң мыкты деңгээлде аткарып берет деген ойдобуз. Келиңиз микрофон жака. Аракет кылабыз. Жигиттер жандуу өзгө менен коштоп бермекчи. Yeah.
Эң сонун келиңиз, артына жайгашыңыз. Буйруса, буларды оонун өзгөртүп койсо эле сонун болчудан бекен. Болчудан экен. Кайрат жаңыдан жаздырып кырдай берсеңиз болчудан экен байке. Кадыр Алыбай экен менен урушкум келбейт. Эми жалпы телекөрүүчүлөргө мынакей негизи кыргыздар жакшылыгына жарчы чакырып атканда көбүнчө сурайт да мындай сен тамада болгондон өзүндө ырдап коесуңбу депчи. Ошонго жоопту билиш. Экономдойюн деп ырчылар чакырбай. Ошону азыр бирге байкайбыз. Биздин Жылдыз байкебиз канчалык деңгээлде бизге жайлоодо аттуу чыгарманы жаңы эле барасага аттуунун оозун жакшы ырдап бере алат бекен. Келиңиз. Даярсызбы Жылдыз байке? Сонун болду. Сөз жок. Булгур аран жок кылыш керек экен. Канчбек кандай ырдады деп ойлойсуз? Сон, эң сонун. Жакшы, бирок биз монтаждан мунун баарын бузкобуз. Антпесе кийинчерээк бул эфирди көргөн көстүйүп кетет. Жок, көстүйөт деле эмес. Эфирди көргөндөн кийин баары эле айтат да, Жылдызбекти тамада кылып чакырыш керек экен деп койду. Биздин соодабыз жүрүшпөй албай. Ырчыларында эле кереги жок экен да? Сиз да барбайсыз. Ошон үчүн монтаждан болушунча мындай бузкобуз. Ошондо бэкбенд менен жикеңди эле чакырыш керек экен да. Ырдайт, өзү аппарат. Албетте, тамаша. Кокус бир жери туура эмес чыгып калган болсо, ушу элдос кылды деп жүрбөңүз. Колдон келишинче аракет кылып жасап чыгарып себеп дегенде. Муундары даана келет экен да? Келет экен. Мунуку келет экен, тетин келбейт экен. Муундары даана даана келип калды да, ошондон улам. Эми кайрмасы келбейт экен. Бул жерде негизи кандай чечим чыгарарын мен деле билбейм, себеп дегенде мен мындай ырдай албайм. Ырдабай эле кой, эфирде мына биздин көрүүчүлөрдү жоготуп мүмкүнбүз да. Ошондон кандай жыйынтык чыгарыш мүмкүнбүз деген. Ынтымакка келишип туруп бул жерде тең тең болуп калабы же? Тең тең кылалы. Тең тең, э? Ооба. Себеп дегенде күткөн эмесмин мындай ырды. Сонун. Ойлогом сиз алдыга чыгып кетет коесуз, э? Ооба. Байке түнү менен уат даярдан кандай ошойт эми? Уктаган эмес окшойт. Уктаган эмес. Тең тең болдук. Анда албетте кол алышып койсоңуздар болот. Бүгүнкү кечеде эң негизги силердин жеңишиңиздер албетте биздин телекөрүүчүлөргө жакшы бир маанай тартууладыңыздар деп билебиз. Айтайын дегеним Жылдыз байке, Кубаныч байке, буйруса мынакей бош убактыңыздар болсо үй бүлөңүздөр менен албетте биздин мынакей демөөчүбүз болгон Смит Шарики зоопаркына барсаңыздар болот. Ал жакта бир гана бул эмес, көптөгөн түрлөрү бар. Анын баарын албетте бүгүн сизге ошондой кармалап ойноп көрсөңүздөр да болот.
Андан сыркары эгерде балким мынакей тойлордон таза бир аз мынакей заманбап кийинип көчөдө сейилдеп басыңыздар келсе анда биздин дагы бир өнөктөшүбүз LTB дүкөнүнө барып акырында мынакей жакшы сапечки илдеп алсаңыздар болот. LTB? LTB дүкөнү Киев көчөсү. Барайлы. Кеч болду эртең барам. Албетте барып бүгүнкү кечеге деген биздин ынтымак жеңип калды. Андыктан барып мынакей Шербет шоуну аттан десеңиздер силерге жакшы белектерди албетте тапшырганга биздин өнөктөштөр даяр. Негизи бул Шербет деген сөз бул баягы суусундуктун өрүктүн алманын баягы бардыгынан кошулуп турганан кийин бир жакшы даам чыгат эмеспи. Анан мисалы Кубандын чыгармачылыгын сыйлайм, атанын уулу экенин сыйлайм, атасын аябай сыйлайм, атасынын ырларын жакшы көрүп угам. Жашоодо дагы мындай сырдаш, ишене турган, таяна турган достордо мисалы мен эфирден айтайын дегеним атаандашым эмес. А бирок Шербет кылыш үчүн алма менен өрүктү ырдай алган менен ырдай албаганды сөзгө чечен менен баягы сөзгө жокту бир негизи чындыгында жашоодо да аябай оор басырктуу көп сүйлөй бергенди жакшы көрбөйт. Кээде мен бажактап сүйлөп атсам да өзүм отурчу могун жасатам дейт да мага. Ошолорду кошуп туруп бүгүн биз бир Шербет кылдык деген ойдомун. Албетте биздин максатыбыз ошол болду. Туура чечим эле өттүңүз. Себеп дегенде мынакей ар тарапта инсандарды бир гана ырчыларды эмес алып баруучуларды актерлорду эстрада жылдыздарын баарын чакырып ушундай жакшы бир гана телекөчүлөргө жакшы маанай тартуулаганга аракет кылабыз. Анын баарын албетте бүгүн мээнетиңиздерди билип баалап турушкан учуру баардык телекөчүлөрүбүз. Андыктан бүгүн дагы бир жолу айтам ынтымак жеңди. Сиздерге келгениңиздерге рахмат. Сиздерге терең ыраазычылык албетте дегенде. Рахмат жигиттер. Ушун менен кийинки жумага чейин сиздер менен кош айтышмакчыбыз. Бүгүн кызматыңыздарда мен Элдос Аскарбеков болдум. Кайрадан көрүшкөнчө. Ain't no sunshine when she's gone. It's the one way she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Wonders you say where she's gone. Wonder if she's gone to stay. Yeah, yeah, yeah. Ain't no sunshine where she's gone. This house just ain't no home. Anytime she goes away. I know. But ain't no sunshine when she's gone. All the darkness every day. Yeah. Ain't no sunshine when she's gone. This song just ain't no home. Anytime she's gone away. Anytime she goes away. Anytime she goes away. Anytime she goes away. Sunshine where she's gone. It's no one where she's away. Ain't no sunshine where she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Anytime she goes away.
goes away. Anytime she goes away. We'll be right back.